ошол эки сунуш киргизгенде сиз айтып атпайсызбы кимдер киришти деп. Мен ошонун ичинде катарында мен да бармын. Мен ойлойм, азыр мен иштеп аткан жеринде только улуттун гана кызыкчылыгын гана ойлоп, ошо кызыкчылык үчүн гана кылып атабыз. Бу жерде бирөөнүн кызыкчылыгы дегенден алысмын. Анткени өзүңүздөр байкабасыздар, азыр чөлкөмдө, дүйнө жүзүндө негизи, анан биздин чөлкөмдө дагы кырдаал өтө кылч болуп турат. Чакыруулар, коркунучтар абдан ачыктан ачык болуп турат. Биз ошого даярдыктарды абдан көрүшүбүз керек. Мамлекеттик органдар ошого даярдыкты абдан көрүш керек. Ал үчүн мамлекеттик органдардын ишин координациялап, убагында чечимдерди чыгарып, муну көзөмөлдөп туруш керек. Мына ошол эки жанагы рабочий совещание, оперативный совещание деген мына ошого гана арналган. Андан тышкары өзгөчө жана чрезвычайный ситуация, чрезвычайный положение болуп атканда, мындан тышкары дагы мына сиздер карап көрсөңүздөр, ошого бизге дагы полномочия кирип атат. Секретарь Совета Безопасности координирует и взаимодействует государственный орган деп. Ал эмнеден келди? Ал биздин азыркы турмуштан келди. Биз отуруп берсек, мына өткөндө апрелдеги окуя болду. Ошол эки окуя болгондордун бири анализ деп көрсөк, ошондо ушу координациянын, взаимодействиясынын бирден бир жетишпегендигинен болуп аткан болот. Ошон үчүн азыркы мезгилде Коопсуздук кеңешке чоң жүктөлүп атат. Күнү түнү биз ойлогонубуз ошо. Мына кечеде мен Баткенге барып келгендин себеби ошондон болуп атат. Бу жерден башка бир кандайдыр нукта, башка бир максатта ушул эки жыйынды өтөп атканын аналбызбыз. Анткени ал үчүн өкмөт бар, өкмөттүн ишин жасап атат, президенттин өзүнүн укуктары бар, башка совещание жасап койсо болот. Бирок бизге азыр улуттук коопсуздук камсыздоодо мына ушул эки өзгөрүүлөр бизге абдан керек болуп турган кырдаал. Ошон үчүн сиздерден суранып атабыз, өтүнүп атабыз. Ошол экини 3 окууда карап берсеңиздер, биздин иштегенге анча-мынча жеңилдик болот эле. Рахмат.